базар начин. Фокулк менен биздин моолун мени салыштыргылачы. Башчысы жарым эмеден асырак кетет. 18 километрдей болот. Эмнеге алар 25 сом алат да булар деген 28 сом алыш керек. Толуп турат. А биздики де толуп турат. Өздөрү кылат да, өздөрүн өздөрү кылат. Эмне үчүн элдерди албайт? Эмне үчүн ошол убагында катташпайт? Убагында каттабайт. Убагында каттабайт. Мына эр күндүз чыксаң, айткан убагында келбейт. 1 саат, 1 жарым саат обязательно күтөсүз ошону. Анан эл көнөт да ошого каттап эмерамызды дере билесиздер аэропорт жакта 30 сомдон. Канча сааттык жол аралыгы эл деле ушу бизде эле аз эле биз дагы иши толуп келебиз. Мурамыр каякта жатат 30 сом алар көтөргөн жок. Анан эмнеге биздики эле көтөрөт? Ош базарга барып келгенде деле 5 литр май келет туурабы барып келгенде. Барып келгенде 5 литр майың 200 сом болот. 200 сом барып келгенде булар 1000 сом табат туурабы? 1000 сом нормально болот эми туурабы? Балдарга керек. Балдарга негизи адамдарга эмес, адамдарга маш маш койбосо болбойт. Кадимкидей президент тыгып калган. Бул машка менен иште тыгында койсо эле көнөт. Эй, буларын деле. Булар эми мына бол. Мына кандай эле собрание болот. Булар мына адамдарга жазып бүт дача-дачаларга. Бир күндө да эмки немеге бир күнгө жакшы эле собрание. Жок, ушул собраниянын сабыр собрание деген. Канча деген председательдер бар, например, ар бир немеде. Дача. Эмчинин ушул председательди чуркабаш керек. Байке, өткөндө мен воскресеньеде ушул күнкүдөй эле ал жумушка кетип бараттым. Кетип барсам ушул жерде жалаң водительдер туруптур. Арасында бир эле аял МВДден туруптур. Бизди баарыбызды маршруткага отурбагыла келгиле собрания деп макул деп келдик. Келсек деген өйдө жака кетип атканда маршрутка толуп келет дейт. Тияка чейин барасыңар да кайрылып кайра шаарды көздөй кетесиңер силер деген тиги толуп барасыңар. Бул жерден дейт элдер толуп алат, биз тияктан батпай калабыз. 28 сом эртеңден баштап 28 сом болот деди. Мен айттым эмнеге 28 сом болот? Шаарда эч жерде тең көтөрбөгөн эмне үчүн булар өздөрүнчө көтөрүшөт? Эмне үчүн силер элге айтпай собрание кыласыңар? Ар бир дачада бирден өзүнчө представитель бар, председатель деген, если вы не знаете. Пожалуйста, плакат элгиле, баланчанчы күнү собрание болот. Эл чогулуп келет могу, келген киши келет, келбеген кишиге биз айтабыз. Туурабы? Эмне үчүн тети жака деген анда бир жаш бала, жапжаш бала, мына балдардан да жаш бала экен. Силер бир жерден толуп аласыңар, тияктан толбой калабыз. Ай, силер биз эмне үчүн бир жерден отурабыз? Потому что тияктан толуп каласаңар биз шаарга жетпей могул жерде калып калып атабыз. Эртеңден баштап 28 сом болот. Мен айттым болбойт эч кандай 28 сом. Кечинде келатканда мен айттым эл журт макул болсоңор 28ден бербегиле. Ни туда ни сюда. Бере атпайбы элдер болбой эле. Ни туда ни сюда. Хотя бы 25ден бергиле көндүргүлө. Терезе кагылып иштегендер да вообще болуп кеткен да.